Өтө көп мактап койдуңар окшойт. Мен эми мына балдар айткандай Туганбай атанын колуна келдим. Эстебез атабыз, Ашыралы атабыз, мына Замирбек агабыз. Анан мен ушул 2 жылдык студияда окугам. Токтогул атабыздын атын алып жүргөн мына куттуу ушул имаратта. Анан келип учурашып ырда, акын деген учурашып ырдайт деп Туганбай ата тосуп алды. Анан ырдап баратып айтып калдым да: «Токтосун атам болгондо томполоңдотуп, ээрчитип алып барбайт беле тойлорго», — десем, ой, ошол Токтосун атаң мени алып келген. Анан айылда бирөө чыгабы, бар болсо деп издеп жүрдүм эле, өзүң келипсиң. Мен эми сени бир алдын жетишинче тарбиялайын. Анан мен да жаңыдан кадам басып жүргөнүмдө токомо Жалал Абадтан жолуккам. Эстекем экөө ошол Жалал Абадка концерт коюп барып калышкан. Анан ал убакта баягы кагазды көчөдө чаптап койсо эле элдин баары келчү эмес беле. Ошону чаптап дейт. Анан ой, ушул Туганбай жаңыдан акындыкка тапталып жүрөт, токо, бир байкап көрбөйсүңбү деди дейт. А ырдасын десем, мен мынтип ырдагам токомо деп, Туганбай ата мынтип ырдады да. Жашымдан ырды баштадым, жамактап сөздүң аштадым. Токоң өзүңүз берген кагазды тиягың өзгөнгө чейин чаптадым. Өзөгүмө суу түшүп өлүп кала жаздадым. Өңүңүздү көргөн эле талашашкамын. Өнөрү менин аскырбайт Эстебез экөөңөрдөн башканын. Ортоңордо жүрөйүн, доң оймоктой тилин билейин. Анан ону кем ганаң 30 жаштамын десе, Эстекем түшүнбөй калды окшойт, эмне деп атат деди дейт. Током 20да турбайбы деди дейт. Анан Төлөш Турдалиев деген атактуу ырчы бар эле, мен келгенден бери эле жан баштап жатат, ордунан турбайт дейт. А кишиге да тийише кеттим дейт жаш кезим дейт. Төрдөгү Төлөш акенин до түшүнбөдүм жатканын. Эмгиче тураң албайсың, эсенбиң эки капталың деп койдум дейт. Ансем эле ой, төрдөгү жолборско улага дагы күчүктүн үргөнүн кара деп, Төлөш Турдалиев ордунан туруп отуруп калды дейт. Током комузун алып мага мындай деп ырдап атат дейт анан. Тайым эмес кунаным, таанышымдай чунагым. Жүрө жүрө байкасам жүгүрчүдөй сыягың. Жулуңдаган жуармек журулушса биз менен жүрүш туруштой кыялың. Жылдыз мисалдой жайнаган 20 деген курагың. Анан түшүнсөм дагы сөзүңө түшүнө албай өзүңө түпөйүл ойдо турамын. Мен кош сөздүүнү жактырбайм кошоматка чыланган. Өзгөлөрдүн унутуп өзү жашап той кубанган. Барпы коргол акындан бала кезде дубалгам. Кара жаак калктын канатында сыналгам. Адал иштеп ак жүрсөң агаң боломдой кубанган. Эмиң элпек тили жүгүрүк Эстебезим жөлөгүм. Жанымдагы Тууганбай жаңы тапкандай бөбөгүм. Алды менен дой өнөрдү аламын десең, анда сен мени менен дой жөнөгүң. Керек болсоң өнөрдүн кечиремин тереңин. Алчамаң чаңай акын бол, а биринчиң адам болгуң дегени. Алым кулгалык Осмон кулдуң аттардың ырда бир саптай. Аларда бирстиң өстүрдүң алынча сүйлөп сын такпай. Акындың издеп жүргөнмүн артыман жетчиң ой бурчатпай. Кебиңди түзөп беремин керексиз жерге тынч жатпай. Жакшыга түшкүң биз менен Жалал Абадта тынч жатпай. Антпесең ой калып каласың, анан алыска да түшпөс курчатпай деп ырдап, мына ошондон бери аттанып ушул жерге келгенмин деп Туганбай ата айтып калчу эле. Мен эми айланайын туугандар, бул жерден Жолдошалы инибизге кезек берейин деп турам. Мынакей, бир дарагы бир өзөндүн чабагы дейт. Жеңи жок ырдын пири экен деп ыр жаздым эле, ушуну аткарып берсин, а жеңи жок атабыздын обалы менен каракей. Арбаңыздар, улуу кыргыз элим. Жазылган сөзү чын экен, жеңи жок ырдын пири экен. Алтынын ырдын ылгаган, 6 күн тынбай ырдаган, ачуу таттуу турмушка анчалык кейип сырмаган, арамза куйту жандарды акылга салып сындаган, 7 күн ырдын ылгаган, 7 күн тынбай ырдаган, жердеги жашоо турмушка жеринен кейип сынбаган, бармактай кезден тың экен, башынын ичи ыр экен, кулундай кезден тың экен, курсагы толо ыр экен. Айтканда акын жеңи жок, кошо Алланын айыгы кул экен. Эй, баракелде. Жеңи жок дешип ырдашты жергемде канча ой акындар, талашса тактап алышар, таластык тууган жакындар, аксыдан чыкты жетилип, айтарга менин акым бар, калк билген ошол жеңи жок, кадимки аты өтө экен, айтылган ойдун бийиги айга күнгө тете экен, азыркы ыры бир китеп, ошо ак куржуна дагы нече экен. Таба турган адам жок, табылды деген кабар жок, жоготкон экен бир кезде жоболоңду заман шок, бир китеп ырын кучактап олтуруп калдык, амал жок, айтылып аксы жергени жайгылган экен жеңи жок, ак жибек кийип көңүлүн шайгылган экен жеңи жок, ак куржун ырым калды деп ошо кайгырган экен, жеңи жок. Ташкара болуш айынан жоголгон жери Талас дейт, оматы келип кайрадан оңолгон жери Аксекен, жеңи жок атка бак конуп оролгон жери Аксекен, тарыганда дүнүйөң кең болгон жери Аксекен, ал оорудан айыгып эм болгон жери Аксекен, асырабага туугандай бел болгон жери Аксекен, арип таанып өнөргө дем болгон жери Аксекен, телегейи өтөнүн анда тең болгон жери Аксекен. Эй, баракелде. Айтышкан жерден дүң болуп чыгалганы дейт, жеңи жок, айткан сөзү токтолбой уланган дейт, жеңи жок, аксы менен таласка жол болгон дейт, жеңи жок, акындарга сунулган кол болгон дейт, жеңи жок, айтар ою журтуна мол болгон дейт, жеңи жок, Арстанбектей акынга каалап барган жеңи жок, асыл кымбат өнөрүн баалап барган жеңи жок, ар бир сөзүн залкардын жаталып келген жеңи жок, акылман улук адам деги баталыба келген жеңи жок. Айтышкан далай ыр чыгар бир сөзү оң келген, атактуу эсен аманда алдына түшүп жол берген, кармашкан эчен ырчыга кадими сөзү оң келген, казактын майкөт акыны каршы чыкпай жол берген, кабарын угуп алыстан ошо канчалара келип кол берген. Эй, баракелде. Токтогул менен дос болгон торушкан ырчы ой жок болгон, Токтогул өтө келгенде топурап көбөл топтолгон, аргымакка жем берген, ар акынга дем берген, тоо арчакка жем берген, тоо акынга дем берген, деп ырдаган Токтогул өмүрдөн өтө өткөндө өзөгүн өрттөп кайгырып ошо көп ырдаган эй Токтогул. Түбүбүз бир деп таластан Эшмамбет келип жанашкан, эргигенде дирилдеп ээкте сакал жарашкан, таруудай ыры куюлса таң калып журту карашкан, бала коргол издеген, барктаганым сиз деген, баталы өтө акындан баш териздин түздөгөн, барктуу акын тарыхта барган издеп калыкта, сайраган топко токтолбой салгандай изди калыпка, жетесиң иним көпкө деп анда жеңи жога берген аныкпа. Эй, баракелде. Жеңи жок ырдын пир экен, жеңи жок кылган тил экен, жергемде ырчы көп жүрөт, жеңи жок болгон ким экен, жанынан алыс жылбаган, жалпы элге жайып ырдаган, кызыкпаптыр башкага, кыз көрсө да кыйладан, көк сулуу кандай болду экен, көз өткөнчө сыйлаган, көк бөрү тарткан жеңгендей, көп акын өттү тең келбей, көркү сонун дүйнөгө ошо көк сулуу үчүн келгендей. Айткандай эми калыстап ал заман кетти алыстап. Жараткан бала бербептир, жашоонун өзү табышмак. Эгемден буйрук болбосо, эмне кыла алышмак? Балам жок деп зарлаптыр, балага ырын арнаптыр. Акындын алпы болсо да, артында туяк калбаптыр. Урматым ата деп кошкон уулдун үнүн кайран жан угуп кете албаптыр. Антсе да өлбөйт, жеңи жок, атагы калды артында. Өчүрбөй сактайт түбөлүк ошо өзгөчө да кыргыз салтында. Өчүрбөйт, сактайт түбөлүк ошо өзгөчө да кыргыз ой салтында. Ой, баракелде, баракелде! Жолдош Алы Жанызак уулу, эми ара чолодо мен аталарды эстеп турайын. Өткөндөр даңкталмайын, тирүүлөр баркталмайт дейт. Анан ошол Тууганбай атабыз айтат: андан кийин Токон менен ушул канча жыл ырдашып жүрдүм дейт. 1965-жылы мына Токмокто Бурана деген колхоз бар эле дейт. Анан Сүйөркул деген башкарма: «Ой, Токон экөөң келип кет, түшүм жыйноо аяктады, бир эмгектин алдыңкыларын мактап кеткиле», — деди дейт. Током экөөбүз барсак, эки кагазды бөлүп карматып койду дейт колубузга. Баягы союз мезгилинде билесиздер баарыңыздар, мына апалар келип олтурат. Анан Токомо окуп атып эле: «Э, Тууганбай, мыногу Апал деген ат эркектин атыбы же аялдын атыбы?» — деп сурап калды дейт. Анан апал үпөл деп кыздардын атына коюлчу эле, тамаша чыксын деп: «Ой, Токо, эркектин эле аты го», — деп койдум дейт. Кайран Током ошо боюнча сахнага чыгып кеткен дейт. Эмгектин алдыңкыларын ырдап атат дейт күпүлдөп. Бир маалда ырдап келип, мынтип ырдап атат дейт: «Ачылган сайма гүлүм бар доң, Апал деген иним бар», — деди дейт. Дегенде зал дуу деп күлгөндө, өзү дагы ыңгайсыз туруп калды дейт. Анан Сүйөркул деген башкарма шашып пушуп жазып эле менин колума кагаз карматты эле. Окусам: «Эй, ал Апал деген 70ке чыккан кемпир, эмгектин алдыңкысы, азыр дагы кыз келиндерди уюштуруп кызылча багат», — деп жазып жибериптир дейт. Анан Токомо карата мен мындай да ырдап атам дейт: «Иним дейсиң Апалдың, о, Токо, пенсионер экен апаңды. Болжолун табырдасаң, болмоксуң, Токо, чапандуу. Ойлонуп, Токо, жөн ырдаң, олтурат кемпир сакалдуу», — десем, анда Током: «Ой, апаңдын болсо сакалы, айрый албай калыпсың Тууганбай атаң менен дой апаңа. Сүйөр кылып жазып бергенсиң, дыңа дейип алып келгенсиң мени жаңылтыш үчүн атая. Момунчаң элдин алдында мойнуң ал кылган атаңа тамашакаң айлантпа, болбосо таанытып коем атаң», — деп анан кутулуп кетти дейт. Током ушундай ала салмалык аябай күчтүү эле дейт. Мындай мыкты акындар чанда чыгат деп эскерип калчу. Мен эми ошол ортодо мынакей жаныбызда шакирттер, инилер тургандан кийин кезек берип турайын. Азыркы кезекти мына төбөсү көрүнүп калган ушул жерде жигиттерибиз турат, Баян Акматов менен Турат Жумаевка берейин. А сиздерге айтышып туруп берсин. Ачылган кызыл гүлүм бар, мындан ардактуу турат иним бар. Шекемдин концерти болгондон аргенден бүткөнүнүң бар. Өнөктөш болгон сахнадан өзүңдөн башка кимим бар? Кайрыкты салсаң керемет, мынабы калдайган кыргыз элиме. Анда мен кайрыгымды салайын карагер болуп темине, фильтрлеп ырды сунайын филармониянын жерине. Бир чаак бир колду чаап койгонуң биз үчүн витамин эмей эмине. Добрый колду чапканың ай биз үчүн допинг эмей эмине. Эй, баракелде! Анда. Баштайын ырымды, ардактуу Шекер байкеме айта берейин сыйымды. Аргымак кылып таптадың, эй, эл журтум, андагы бала кулунду. Азыр болсо Шекебиз 50нүн ары жагында, болбосо бери жагында. Чыгармасын элге арнап, суу жүгүртүп тамырга. Болуп турган чагыңыз, агылам, Шекер байке, толуп турган чагыңыз, ооруп турган чагыңыз, оп тартып өнөр дегенде соруп турган чагыңыз. Эл келип турса кашыңа, бакталайың тим эле, байке, конуп турган чагыңыз. Байке, төрөлгөн жериң Аксыдыр, ак бешикең ал кезде, бөлөнгөн жериң Аксыдыр, агарып дагы карачы, көгөргөн жериң Аксыдыр. Азыр ондогон элдер келишти, олтурган жериң тактыдыр, бир кол чаап койгону сиз үчүн бактыдыр, байке, бактыдыр. Жана Абдуали Жеңишбек байкең ырдады, аларда да бар актыгыр. Бирок 60ка бараткан акындардан көрөкчө биздей баглан козу жакшыдыр. Анткенимдин себеби жаштык деген жаштыкта, сизде да болгон жаштыкта баары болот шаттыкта. Анткени бар кыялың мастыкта. Анткенимдин себеби 2-3 жыл мурун илгери акындын ушул билгени эл журтуңду чакырып, чачыла болуп чачылып, ойда сонун бакырып, концертиңди берди элең. Анда да мен келди элем, аябай ырдап берди элем. Бүгүн болсо карачың, убакыттын баарысы өтүп кеткен турбайбы, булут сымал сабалап көчүп кеткен турбайбы, өткөлдөрүн өмүрүң сесип кеткен турбайбы, алда кайдан жаштыгың байтерек болуп карачың өсүп кеткен турбайбы. Бүгүн болсо карачы, куттукташып, байке, кубаналы той жыргайлы, 5 күндүк жалган өмүрдү жырга басак той муңгайга. Анткенимдин себеби жана Кутман менен Бакыт балаңар ырдады. Мага жакпай калды кичине бир аз соскон ыргагы. Алар ырдадың эле каяктан, жакшы акын экен Санатчан. Керемет Шекербек байкемди алар кем көрбөйт экен Манастан. Биз Манас менен Чыңгызды таяныч кылып жүрөбүз, алар баатырдык жолдон эмеспи? Ал эми Шекербек байкебиз акындык жолдон эмеспи? Ар бир инсандын жолу бар, ар бир инсандын ою бар. Ал эми бүгүнкү күндү карасам, Шекебиздин тою бар. Шекербек байкем жөнүндө мынабу Тураттын кандай жолу бар? Ой, баракелде. Ардагым баян байакем, мынаң ак калпак элди гүлдөттүң. Жаккан жок эки баланын ыры деп, арттагы жаш балдарды сүрдөттүң. Мен дагы аркаңан бүгүн ырдап, байке, гүлдөткүм келет, гүлдөткүм. Агалардын баарысын картаң деп арты айтып сүйлөпсүң. Мен сени тулпар экен деп жүрсөм, бакалаң козу деп калдың. Сенин коз экениңди билбепмин. Эй, баракелде. Ырдасам мен да бекеммин, жооп тапсам далай чечеммин. Сиздер алакан чапсаң ушинтип, мен да калган абалган өсөрмүн, барчу жерге жетермин. Жанагы Сайматинин ушагынан тажасаңар калайык бүгүн санатын уккун Шекемдин. Бажынын ушагынан тажасаң бүгүн баянын уккун Шекемдин. Болбосоң жанаң ырайым миллиондон тажасаң канаң ырларын укчу Шекемдин. Ой, баракелде. Ал эми ырдак. Бактуу байкем Жанатан «Бунун кандай ырлары бар?» деп кеп салды. Анда мен дагы айтып берейин. Чогулган элге жамактап ырлардың айтып баштасам, чубуруп кетет кабаттап. Алдыңарга ырдайын алкынып бүгүн санаттап. Тетиги Шекербектей агабыз кең Аксынын жеринен, кер Аксынын төрүнөн төрөлүп өскөн бала экен, Тегененин төрүнөн. Андыктан айтып берейин жакшылап туруп эми мен. Бул деген Аксы деген кандай жер? Ааламда барбы андай жер? Бүт дүйнөнү кыдырып, Аксыны гана таңдай жер. Аксы деген ошондой карачы залкарларды чыгарган ыйык жерден эмеспи? Тетигиң Авлетимдин кырындай бийик жерден эмеспи? Ал тургай сары челекке окшогон тунук жерден эмеспи? Ал эми аксылыктар керемет, мактасаң дагы кол чаппас ушундай улук бир элден эмеспи? Баракелде, баракелде. Ал эми баяндай байкем ырдаса, карачың, ырларың укмуш нуска экен жана допинг менен ырдайм дейт байкең, абайлабаста мушта сен. Жанатан, ар кандай көптү көп айтып, ар кандай ырдың ырдадың. Узун болгон менен боюңуз, байкең, акылың абдан кыска экен. Кыска кыл менен ырдайын бүгүн, кыйкырайын, жыргайын. Мынабул тийишип жатат боюма, карасаң мунун оюна. Чабандын көркү койдо экен, бирок жигиттин сыны бойдо экен, шекемдин сыны тойдо экен. Менин сын тагып коюп боюма, аман болгун жолдо сен. Ал эме кооз экенсиң дейсиңби, козунун этин жейсиңби? Анткени Шекербек менен Туратым щедрый ырды төгүшөт, айткан кепке көнүшөт, бал шекер болуп эришет. Доого күлөп комузун, бирок фадан ырдай беришет. Ошонун бирөөсүң ушул да, азыр чалынып жатат бутумда. Анткенимдин себеби байкемдин төрөлгөн жери Аксы экен, колунда доллар, бакс экен. Ар кимге суктана бербеген, аялына гана ЗАГС экен. Эчкидей тоңго түшпөй калганча, менин кооз эле болгонум жакшы экен. Биз ырдадык булактап, Шекербек кыйын экен деп эле айтып жатат кубаттап. Сен даң айтып кеттиң аттап. Бирок ушул шекебиздин ап келген, таалай берген, бак берген ата энесинен рахмат. Ата энеси ким эле? Кубаныч деген атабыз. Мынакей атанын тийип батаңыз, эл алдында ырдаган акын болдуң, байеке. Апакең берип тарбия, асыл болдуң, байекем. Көрсөң, атаң энеңдин жан дүйнөсү бай экен, ойлогон ою шар экен. Ал эми Турат балаңдын айтар сөзү бар экен. Анткенимдин себеби Аксы деген жергеси ата энеңдей көрүнгөн асыл жерден эмеспи? Анткениң акын бол деп бир кезде сизге берген эле кеңеште. Ал эми Аксынын ырга кошкондо Тыныбеков токтосун, ал төрөлгөн жер экен. Касымбеков Төлөгөн нар төрөлгөн жер экен. Артынан Шекербек байкем сыяктуу бал төрөлгөн жер экен. Ушундай инсандарды жараткан Аксынын ай пейли кең экен. Шекербектин ырдасак, бүгүн шерденип кетти чекебиз. Ушундай улуулардын урматтап, оңгубуз менен өсөбүз. Бүгүн Шекербек байкемдин концерти, майрамга толду көчөбүз. Элдер Шекспир деп айтып жатпайбы, Энгельс деп айтып жатпайбы? Ал жагын, журтум, нетебиз? Ар улуттун өзүнчө ушундай байлыгы болот эмеспи? Аны да билсек, өсөбүз. Чычкандын кудайы мышык дегендей, биздин Шекспирибиз шекебиз. Аксынын эли кыйын деп, байке, сиздин мактаганың башкача. Бул Шекең экөөң кайрадан тоңго түшпөйт экен деп, кайра кактаганың башкача. Эй. Мактап мактап олтуруп, кайраң арттадан аксаганың башкача. Мен дагы айтышка түшсө балбанмын, айтышып далай жанганмын. Эмнең ичиң анча күйүп жатабы, нак устатым ушул деп, мен Шекемен үлгүң алганмын. Баракелде. Ошоң устаттым бастым изинен, устаттым бастым түзүнөн. Эми тамаша кылып жаткан чак, бул байкем айткан сөздөргө жооп берейин түзүнөн. Мен дагы ар нерсени дей берем, мен дагы акындык жолду дегдегем. Жана козунун эти жакпайт деп, кокуй кепти баштадың, сиздей козунун аң этин жей берем. Эй. Ал эми Шекемдин ырдап олтурса, карачы, кереметтүү ырлар бар, карачы, кереметтүү сырлар бар. Кагылайын, Шекебиз, биз сиздин айтпай нетебиз, ак тоюңа келген соң кадырыңа жетебиз. Карачы, бир кезден ашыкемдин болдуң желеги, тукамдын болдуң медери, эстебес менен бир жулуп, карачың, ал кишинин желеги. Ал артынан ырдаган Токтосундун бөбөгү, Жеңишбек, Элмирбектердин артында жүргөн жөлөгү. Ар дайым болдуң ушундай аксылыктардын көмөгү, ар дайым алкынып кызмат аткарып, азыр айтыштына болдуң чебериң. Эй, баракелде, баракелде. Эй, туке, зоболонун турагы. Зоолорго кулач кылалы. Болду эми, токтотсоң боло, козуну зоопарктан чыгалы. Деп акындар ырдаса, комустун боорун тырмаса, комусу менен мынабу комубузтой жыргаса, элдин көзү тийип кетпейби, бир мактоо, бир кактоо болуп турбаса. Эй, баракелде. Баян Акматов, Турап Жумаев. Рахмат, келиңиздер. Мына ошо Шеке деп аткан кадимки Шекербек Шеркулов деген атактуу комузчу, Токтогул атабыздын шакирти болгон. А киши биздин ошол Аксыга барганда, ошо Шекербектей болсун деп атам койгон экен. Бирок а кишиге жетиш кайда? Бирок Туганбай атам мынтип айтып калчу эле. Тиги Кочкорго 62-жылы барып дейт, Шекем экөөбүздүн айтышыбыз бар эле дейт. Кадимки актаңдай акын, СССРдин эл артисти Эстебес Турсуналиев бригадирибиз дейт. Кочкордун кара шамалы жандан өтөт дейт. Анан силер эми пальтоңордун үстүнөн эле формаңарды кийип ырдай бергиле. Шекем көкүрөгүнөн ооручу эле. Сиз шаарга бара бербейсизби десе, жок, Балокердинден Бабедин деген дарым бар, ичип алсам жүрө берем деп койду дейт. Көрсө, ал Балокердин деген дары экен да. Анан кайран Шекем анан бир кайталап, экинчи кайрыга келгенде эле жөтөлүп эле ыкшып жөтөлүп калды дейт, эч токтолбойт дейт. Болгонум болгондой эле мындай да ырдап атат дейт. Сөзүн ук, мендей Шекеңин карып калган экенмин. Тыйылбай менин жөтөлүм тыйтылдап атат көтөнүм деп эле баштады дейт. Элдин баары күлүп атат, ага карабай эле ырдап атат дейт. Жанагы алдыңкы чабан деп жазып койгон экен Абылбек деген деп. Карыган Шекең кеп айтат да, калкаралап келатат. Каармандарын жалкоосун катары менен эми айтат. Айлыңарда бар экен Абылбек деген чабаның, атагың бар, даңкың бар, аман болгун карагым. Абылбек жайгышы чеке тердеткен жадабаган эмгектен, койлорун коктуну карай өрдөткөн, койлорун эгиз төлдөткөн деп ушундай мактап атса, Абас деген дөң алышты киши бар эле дейт, ал тура калды дейт ордунан. Ой, Шеке, ал Абылбек деген кой бакпайт, кочкор багат. Кочкорда төлдөчү эле деп бакылдап калды дейт. Анда Шекең мынтет дейт. Коктуну карай өрдөтөт ой, Абылбек кочкорду деле төлдөтөт. Кайра кишилер ушинтип тамашаларды айтып, бири биринен кутулуп, эл алдында ушинтип ырдашчу экен. Эми мен айтайын дегеним, мына Баян инибиз, Бишкек баатыр деп жана Жеңиш досум айтып кеткендей, сыязы кургай элек Бишкек баатырдын китеби чыкты. Биз эми ушу шаарда жашап, ырыскыны шаарда таап аткандан кийин, Бишкек баатыр шаарыбызды даңазалабасак, каяктан даңазалап, каяктан келебиз? Башка чет элден келгендерге биздин баатыр экен, шаарыбыз баатыр шаар болсун деген ниетти айталы деп жүргөнбүз. Эми ушул Бишкек баатырдан кыска үзүндү Баян менен Кутман иним аткарып берсин. А сиздерге бир кол чаап коюңуздар эми. Бишкек баатыр 60ка барып карып калган чагында, арып калган чагында, антсе дагы намысы жол бербей, калмактардан кегимди алып келем деп аттанып чыгып, жарадар болуп кайтып, ошол жарааты күндөн күнгө ырбап кайта турган чагында, жанына Даулет деген эң жакын, бармактай да бир көскөн досун чакырып алып, өзүнүн акыркы керээсин айтып турган чак экен. Кутман экөөбүз биргелеп айтып берели. Айланайын Даулет, айтканымдын ай барың эби, Омат Дөөлөт бак көрдүм, агада кылланган ниет, кылычым көккө сунулду, кыйкырсам үнүм угулду, дуулдап айкай салганда душмандын колу жыгылды. Кан досум, өзүң барында канчанын колу кырылды. Өмүр деген ушундай, өлчөлүң экен ушул жай, айланып уштук бир кезде ала тоонун кушундай, мезгил деген ушундай, мерчемдүң экен ушул жай, келесиң да кетесиң, кетпей анан нетесиң? Кагылайын, Даулет, артымда калган асылсың, артымда калган асылым, ак сөөгүмдү жашырсын. Айнектей көзүм жумулса, алтын баш өңү кубулса, асыл эр өткөн экен деп агайын элгең угулса, кемибестир санынан кызматчы нөкөр жигиттин бирөөнүн жаны кыйылса, жат бирөөнү киргизбе, жакын жармат болбосо, жан кишиге билгизбе. Айланайын, Даулет, табытка сөөктү жаткырып, ишенген жигиттериң ай өзүң бергин тапшырып, шарият сөзүн сүйлөшүп, жаназага турганда табытка сөөктү салышып, ак кепинде бар ужуп, Айпоч салып, белим бууп, жаназага ойтурганда, өзүң айткында жар салып, ал батырдын ал сөөгүн Төрткүлгө койсун алып барып. А мени болсоң алып бар Арыстан баптын төрүнө, тиштек тору кашкандын ай кошо койгун көрүнмө. Өзүңдүн досум жан адам билбегендей жасагым, кас душман ачып сөөгүмдү кирбегендей жасагын. Төрткүлдө Бишкек жайы деп ойлогондой жасагын, калктын баары бир кезде как ошентип жакыным ай болжогондой жасагын. Асылым досум аманат, аткарбасаң жаманат, акыреттик жайыңды ойлогондой жасагын, ойлогондой жасагын. Деп жаны кетти Бишкектин ичер суусу түгөнүп, жалганы дүйнөң ушудур ай жашабайт адам түбүлүк. Катташып жүргөн канчадан жакын жармат эл келди, каптаган селдей калың эл кара жер үстү термелди. Баарысын мынаң айткандай Давлет өзү башкарды, аманатын батырдын айтканындай оң аткарды. Бардык эли тарадың эй, бейишке жаны консун деп, унутулбай ушул жери Бишкектин аты болсун деп, эскерилип ушул жер Бишкектин аты болсун деп, Бишкек атка консун деп. Баракелде, Баян менен Кутман, бар болуңуздар. Шекербек Адылов жана төкмө акындарга бир дүркүрөтө кол чаап коелу. Атам байка баардыгын туяр эле, акырын кош кулакка куяр эле, касиетти Тырыскүл чоң энеңдин карыптарга кызматын кылар эле, ак кайыптын тукуму деген сөзү көөдөнүмө көлкүлдөп сыяр эле. Акчалуунун алдынан жүгүрбөдүм, бакчалуунун багына үңүлбөдүм. Турмуш бул ары татаал, ары кызык, туурадан кармап кысты, бүгүлбөдүм. Аталардын түздүгүн сакташ үчүн аруу, таза дүйнөдөн түңүлбөдүм деп Шекербек Адылов айтат. Ыр гүлдөн жазалган терезе деген сөз бекерине болбосо керек. Азыр эле сиздер Бишкек баатыр мына ушул дастанынан үзүндү уктуңуздар. Алдыда дагы көптөгөн калеминен бал тамгандырларына күбө болобуз. Ал эми биздин дагы бүгүнкү концертибиздин кадырлуу коногу бар. Кыргыз сахнасынын шаңын көтөргөн, маданий тарыхында өз жүзү, чыйыры бар, кыргыз эстеринен эмгек сиңирген ишмери, Кыргыз Республикасынын эл артисти Келдибек Ниязов дагы Шекербек Адыловдун ушул чыгармачылык сапарында бөтөн киши эмес. Кыргыз Республикасынын эл артисти Айтулуу Кудул Келдибек Ниязов, тосуп алыңыздар. Мен Шекербекти кара сөз менен куттуктайын. Бир 40 мүнөт куттуктасам болот го. Жанагы кыргызда ушундай бир сөз бар да, бала төрөлгөндө кыргыз ойлонуп коет, ойлонбой коет, анан кошоматтанып коет дейт.